Эгер сиздин тишиңиз ооруп, көптөн бери кыйналып жүрсөңүз, ар кандай дарыны колдонуп көрдүңүз, бирок тишиңиздин ооруганын баспай атса, акыркы чекит уже тишти алдырыш керек деп ойлонуп атсаңыз, шашпай туруңуз. Мен өзүм эле бул дарыны билгениме бир 2-3 эле ай болуп калды. Прям 5 мүнөттө любой ооруну басып коет десе, мен ишенген эмесмин да, бирок ичкенден кийин өзүм түшүндүм. Аты «Момент» деген дары, альтернативасы жок. Аны аптекадан издебей эле коюңуз. Аптекада бир дагы дары, миң дары ага тең келе албайт. Ал «Момент» дарысы, ичесиз, тып жок кылат. Бизде биринчи партиясы келгенде ал түгөнүп калган, уже экинчи партиясын биз дагы күтүп атабыз. Аябай сонун, ичип колдонгондо сиз 5 мүнөттөн кийин күлүп жайнап, тишиңиз ооруп атканын унутуп каласыз даже. Ал еще баш ооруга, ич ооруга, тиш ооруга, денедеги кайсы жериңизде оору бар болсо, ооруп атса, 5 мүнөт, 10 мүнөт. Ичкенге чейин мен да ишенген эмесмин, бирок ал дары чөптөн жасалган үчүн аябай ачуу. Ичесиз, бирок точно басат. Жакында келип калат. Заказ берем десеңиздер, профилдеги эле WhatsApp номерге кайрыла бериңиздер. Вообще сонун дары, любой дарыны алмаштырып коет. Натуральный эле чөптөрдөн жасалат. Анын составы дагы, ал жагы дагы, бул жагы дагы эч жакта жок. Ошо Кыргызстанда вообще анын альтернативасы жок. Мен ушул жашка келип биринчи көрүп колдонгон дары. Любой тиши ооруган адамга бирди берип коесуз, болду. Башы ооруганга бирди берип коесуз, болду, тып эле басат. Өзү ооруп аткан адам өзү унутуп калат тиши ооруп атканын. Бир аздан кийин сурасаң: «Эй, тишиң ооруп атты беле?» — десең, «А, тишим ооруп атты эле», — депчи, «басылып калды го», — деп өзү таң калып калат да. Ушул видео эгер сиздерге жаккан болсо, профилдеги WhatsApp номерге эле кайрылып, лайктан басып, ушул видеону жайып коюңуздар.